Демек, бул жерде Бекболсун агай, мына Жусуп агай экөөңөр тең авторларсыздар. Сиздер сунуштаган эмес экениңерди айттыңар. Бирок башында биз сунуштаганбыз деп айтып алгансыздар. Мынакей, Улам Бердибаев, сиз айтып бериңизчи. Баягыда ооз мурдубуз кыйшайбай эле ушул авторлор сунуштады деп эдик беле? Урматтуу Мирлан Самыйкожо, биринчиден бул жер следственный орган эмес сизге. Жок, мен суроо берип атам. Жок, суроо берсеңиз, тонуңузду өзгөртүп, сый менен, мамиле менен суроо бериңиз. Оорду мурдуңуз кыйшайбай деп, сиз мындай өзүңүз маданияттын өкүлүсүз. Мен сиздерди Маданияттын өкүлү болгондон кийин, концепциядан чыкпай, туу боюнча сый мамиле кылышыңызды мен талап Улам кылам. Бердибаевич. Бул бир. Экинчиси. Улам Бердибаевич, мен сизге айтып коеюн анда, мындай менин үнүмдү, менин сүйлөөмдү, токтоп туруңуз. Эми сизди уктук. Жок, сизди уктук. Мени да чектей албайсыз. Мени да чектей албайсыз. Мени дагы чектей албайсыз. Жок, дикцияңыз болсо сиз сый мамиле кылыңыз. Жок, сиз сөкпөйт, сиз тонуңузду өзгөртүңүз. Мирлан Самыйкожо. Эки авторду отыргузуп алып, эми акыры бул следственный комитет эмес го. Бул жер эми палата. Улам Бердибаевич. Мирлан Самыйкожо. Сиз автор катары анча-мынча сын пикирлерди туура кабыл алабыз. Чичалабайлы. Бирок сиз просто оозу мурдуңуз кыйшайбай деп, мындай сөзүңүздү этияттап сүйлөңүз. Сиз эгерде стенограмманы көтөрсөк, сиз айтып атасыз. Сиз анда сөзүңүздү артка алыңыз. Андан кийин ынтымакка чакырам, айтышпа. Сиздер айтпадыңыздар беле, урматтуу Улам Бердибаевич. Эми жооп бергенге мүмкүнчүлүк бересизби? Суроо бердиңизби? Сиз анда демитпей, тонуңду өзгөрт дебей, тонуңду өзгөрт дегидей сиз мага эч ким эмессиз. Антип айтпаңыз. Сиз дагы мага эч ким эмессиз. Сураныч. Жооп бериңиз. Биз үчүн, кыргыз эли үчүн улук болгон тууну азыр кабыл алып атабыз. Түзөтүүлөрдү. Сиздерден суранам, эмоцияңарды эшикке чыгып, комитетти сыйлап, сөзүңөр болсо жашына бири-бириңерге сый мамиле менен айткыла.